Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Сиздер менен Асия. Бүгүн биз Инстаграм баракчадан кантип сунуш жазганды үйрөнөбүз. Ал үчүн Инстаграм баракчаңызды туура толтуруңуздар керек. Бул жактагы сүрөтүңүз дал келиш керек, жакшы профессионалдуу сүрөт менен. Андан тышкары, өзүңүз жөнүндөгү маалымат так жана кыска болушу керек. Бул жакта, сол жакта, эң ылдый жактагы үйдүн сүрөтү бар. Ошол жерди бассаңыздар, эң үстү жакта, оң жакта, үстү жакта самолеттун сүрөтү болот. Ушул жерде жашыл чекит болгон консультанттардын баардыгы тең булар буга чейин азыркы сайтта иш алып барып жатышат. Азыр жазганды үйрөнөбүз. Бул жактан бири бирибиз менен маек куруп жатабыз. Бул жака сунушту жазабыз. Атын билбегенибизден «Саламатсыз» деп кайрылабыз жана бул жакта сүрөттү басасыздар. Буга чейинки галереяда кошулган сүрөт, стрелканы кошуп коесуздар. Маалымат ушинтип жөнөтүлөт. Ар бир минутада бир адамга ушундай маалыматты жиберсеңиздер, бир сааттын ичинде 60 адамга маалымат жибере аласыздар. Баардыгыңыздарга ийгилик, саламатта калыңыздар!